Эгер келин менен кайнененин, деги эле үй бүлөнүн, келин келген үй бүлөнүн ой жүгүртүүсү, келиндин ой жүгүртүүсү, алардын көз караштары, алардын мындай жашоого болгон эмелери, кабыл алуусу, жашоодогу ар кандай нерселерди кабыл алуусу бирдей болсо, окшош болсо. Мисалы, кээ бир учурда мен көрөм, чынында эле бир укмуш кайнене менен укмуш келиндин мамилесин көрөм, аябай ушундай жылуу да. Кайненеси келин менен келинин да баягы менин баламдын жашоосу, баламдын тандоосу, балам экөө үй бүлө куруп кетсин, мен ошол экөөнүн үй бүлө куруп кеткенине кызыктармын, мен экөөнүн үй бүлө болуп кеткенине аябай каалайм деп, мындай аябай жакшы ниети болсо, анан ошол эле убакта келин дагы менин кайненем мага жакшы мамиле кылып атат деп баамдай алса, келин менен кайнене, күйөөсү ушул чоң үй бүлө чогуу жашай турган болсо, бирге жашай турган болсо, мындай сүйлөшө алса дейм да, уга алса бири бирин.